Кадырбек кызы Нуркыз, номер 10-шайлоо округунан Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттыгына талапкер. Кадырбек кызы Нуркыз үч жогорку билимдин ээси: юрист, филолог, мамлекеттик кызматкер, журналист, илимпоз, жазуучу жана мотиватор. Кадырбек кызы Нуркыз Ош мамлекеттик жана Ош технологиялык университеттеринде, президенттин Ош областындагы өкүлчүлүгүндө, ЭлТРде жана Жетинчи каналда иштеген. Республикалык кыргыз тил коомунун вице президенти, Үй бүлө академиясынын негиздөөчүсү. Депутаттын миссиясы эмне экендигин билбегенден анын баарына түшө баштады. Депутат жер жерлердеги көйгөйлөрдүн артыкчылыгын жана кайсыл нерсе болуп атканын, элдин көйгөйлөрүн көз жеткирет. Кадырбек кызы Нуркыз филология илимдеринин кандидаты, үчүнчү Элдик курултайдын делегаты. Кадырбек кызы Нуркыз билимдүү, салт наркты терең түшүнгөн, психология, экономика, мамлекеттик башкаруу, агартуу багытында мол тажрыйбага ээ, ишкер жана ишмер айым, мээримдүү эне жана сүйкүмдүү жар. Кадырбек кызы Нуркыз Каныкей, Айчүрөк энелерибиздин наркын үйрөнгөн, Курманжан энебиздин эл үчүн кылган эмгегин таасирленип сабак алган айым. Кадырбек кызы Нуркыз мекенин сүйгөн, элине күйгөн, атанын осуятын, эненин насаатын эсине түйгөн кыргыздын чыгаан айымы. Өзгөндүн келини, Каракулжанын кызы. Кадырга жетер бул кыз, Кадырбек кызы Нуркыз. Кадырбек кызы Нуркыз, номер 1 талапкер.